Assalomu alaykum hurmatli tezkor kanalining ko'ruvchilari, qimmatli mekandoshlar, salomatsizlarmi? Qutmandu kuningizlar bilan. Bu chaqirilishda tezkor kanali Bishkek shahrining yaqinqi Belovodskoye aylanan sotiluvchi sarayni chaqildirib beradi. Bu saray sotiladi. Andan esa biz sizlarga taq adres tushuntirib bersak. Mana ushul yo'l Bishkek jana Qoravolta shaharlaridagi tutashtirgan negizgi yo'l. Sizler Bishkek shahridan Qoravoltani ko'zlab kela jatganda Belovodskoye aylining kiraverishindagi shlagbaumdagi svetofordan solga burulasizlar. Aytor tog' tarafni ko'zlay. Mana ushul yo'l menen hech yoqqa burulbay 5 kilometrga yaqin yo'l yursangizlar, biz aytgan sarayga borgan bo'lasizlar. Hozirgi biz ko'rsatgan yo'l menen tüp-tüz tog' tarafni ko'zlab kela jatsangizlar, mana ushul bir aylga kezgesizlar. Ushul aylning kiraverishindagi o'ng tarafdagi birinchi saray bo'lib qoladi. Biz aytib jatgan saray dal ushul saray. Bular bul ayılın adı qanday bolup qalat? Kladapetyonnik degen ayıl. Anda mese bul jol negizi Asılbaş ayılına Belovodskoye arkılı çıkıp ketken jol bolu esepteleneti eken. Mına ushul jer jol menen tüz öydögö çıkıp ketseniz de tetigine to jakın ele Asılbaşka çıkıp ketken bolosuzlar. Asılbaşka eki jol barat. Belovodskoydegi jol mına ushul. Tuğandar, biz aittik mına ushul saray bir çetten karaŋızdar. Tetig ildıyda kirpiştin bütö berişinde darboza turat, ikinci darboza ushol jaktan, tetigi ortodon sarayga kalitka turat, daraktın artında al emi mol jaktan negizgi jol kiret. Biz ushul jaktan başta bir çetten körsötö berели. Anda mese ээси менен жанымда, ээси менен биргеликте сиздерге мына ушул сарай тууралуу толук маалыматты берип өтөбүз. Ассалому алейкум байке. Алейкум ассалам. Кандай иштериңиз жакшыбы, болуп атабы? Жакшы, рахмат. Сарайды сатууга койдуңуз? Сарайды сатууга койдук. Анда мese бир четтен көрсөтүп чыга берели. Бул тоого жакын өтө салкын жер экен а. Биз келдик. Бул жерде жайыт майыт барбы? Кой кармаса кандай бул жерде? Поля. Поля бар а? Жайыттар бар. Тоого жакын өтө салкын жер экен. Биз кирдик негизги дарбазадан. Сиздер назар салып бир карап туруңуздар. Бул жер балким сизге жагып калаттыр. Эмне кылсаңыз дагы бардык шарты бар. Туугандар, бир карап туруңуздар. Мына ушул жерде сиздин сарайыңыз а? Биз кирип оңдон солдон көрсөтө берели. Мол жерде навес турат. А биздин көзүбүздү бурган тетиги сарай. Бир четтен баштап көрсөтө берели. Келиңиз ага, бул жердин канча сот жери? Бул жер 40 сот. 40 сот. Кызыл китеби барбы? Кызыл китеп бар. Кызыл китеп бар дең. Анда эмесе көрсөтө берели. Назар салыңыздар. Сол тараптан баштайбыз. А бул временка, үстүнө чөп баса турган сеновалы менен экен, э? Сеновал менен. Бийик. Караңыздар, кирпичтен урулган. Бир четтен баштайлы. Бул аттарга бокс экен, э? Ар бир бул жерде 3 бокс жайгаштыр. Караңыздар, азыр мына тулпарлар турат. Көрсөңүздөр болот. 3 бокс кеңири батат. Мына канча метр бул? 3.5га 4 метр. 3.5га 4 метр. Кыскасы аттарга кеңири батат экен мына. А мына көрдүңүздөр, бышкан кирпич менен урулган. Мол жактарда көрдүңүздөр, стена, дувал өтө бийик урулган. Канча бийиктикте кирпич урулган? 20 кирпич. Сезма поиски бар. Сезма поиски. Анын үстүнөн лист жаткызыпсыз э, суу тийбейт. Муну өзүңүз үчүн кылгансызбы да эми? Бүт жакты келтириптир э. Бирок сатайын деп атасыз. Муну арчаларды караңыздар. Муна ушул жерге кой кана кылса болчу да экен э, салкын. Кой кана болот. Кой кана кылса болчу да экен. Анда эмесе биз баштай берели. Биринчи мына ушул сарайды көрсөтөлү. Андан кийин тетигил жактагы сеновал дагы аткамоочу жерлерге сарай навестер көтөбүз. Андан кийин тетиги временканы көрсөтөбүз. Сиздер карап туруңуздар. Могу сарайдын шартын өтө келтирген болсо керек. Анткени сиз сыртындагы кымшыбак менен шубапсыз, э? Сыртын ичин. Бул өтө узун сарай экен. Кирелечи. Бышык кирпичтен урулуптур. Охо, бул жагы плашадкага, э? А караңыздар, бул жак эмне кармаса болот бул жерге? Бул жакка бука кармаганбыз, уй кармадык. Бука, уй кармадык дейт. А муну мындай даяр экен да, суусу менен. Сиздер мына ушул жерге бука кармасаңыздар суу ташып эме ташып кыйналбайсыздар да. Могу крант да, э? Ушу крантты ачып койсо эле сразу суу кирет экен. Өтө жакшы. 5 мүнөттө букалар суу ичип бүтөт, кайра жаап коесуздар. Суу ташуунун кыйынчылыгы жок экен. Бул жердин лампочкасын жандырса болобу? Бир жарыгыраактан караңыздар. Мол жактан дапалки эшик сыртка чыгат. Бул эми ушул сарай канчага канчага айтыңызчы? 11ге 50ге 11.
50 metrge 11, uzunluğu 50, turası 11. Kança buka batatan anan uşul jerge? 114 buka. Siz öte kengiri kılıp size. Közdü gibi güzel siz ola. Onday gördünüzler mi? Kranttar, külüç, gördünüzler mi? Açkanda su getet, kayra javlat, üstünde kılastar. Bulacak doyka menen uysa avata toksa ister. Uylar var. Uylar var eken. Jaytka getti mi? Jaytka getti. Эми бир четтен караңыздар сиздер. Бул жер өтө жылуу экен. Тез-тез эле моундай кыска жерлерден айнек коюлган темир тор менен муну кышында сөзсүз жапсаңыздар керек. Э? Жапкоз. Кышында жапса болот. Жазында ачып койсо салкын болот. Анан өзгөчөлүгү моундай жерлерден вытышка бар. Бука кармаганда билесиздер эми сөзсүз абаны айландырып туруш керек болот. Мына ушул жерден вытышкалар коюлган. Үстүндөгү Жанагы жалтырак эме таштапсыз э, сыз өткөрбөй турган. Фольга. Мына ушуну коюп тур. Анын үстүнө кирпич урулганбы же ылай шубак ташталганбы? Мунун үстүнөн лист бар. Демек өтө жылуу жер экен да. Караңыздар, эми могул жактан түшүндүрөлү. Могул жака көрдүңүздөр, бир тачка кеңири батат. 1.20 метр экен. Тачка негизи 1 метр. Орточо. А могул жак болсо 1.70 э? Мына уйлар жата турган жер. 1.70 жалаң жыгач пол экен. Жыгач полдо мында караңыздар мен басканда жерде тебемин. Мына плотный отурганда ар бери чыгып кеткен эмес. Бар ушундай. Охой. Могул жактан айланалы. Кайтыңызча бул жерди качан кургансыз? Канча жылдан бери иштетип атасыз дегендей? 5 жыл болду. 5 жылдан бери. Ушул сарай 5 жыл мурун курулган. 6 жыл болуп калды. 6 жыл болуп калыптыр. Өтө кеңири. Караңыздар, сиздер моундай жерлерге буканы кармайсыз, байлайсыздар. Бүт жак даяр экен да, темир турбалар менен кыскасы келтирипсиз. Бул жерге ремонтун да кереги жок. Даяр да кыска салсаңыздар, бизнести улантасыздар, мал бизнести улантасыздар. Охой. Биз эми сыртка чыгалы. Бул жакта бардык шартты айтып өттүк. 50'ге 11 деди. Бардык шарты бар. Ток тартылган лампочкалар менен суу дагы даяр тартылган. Мына ушундай шартта экен туугандар. Өзүбүз сарайды келтириптир. Ичи сырты кумшубак менен шубалган. Дышкан кирпичтен. Эми биз тигил жактагы навестерди көрсөтөлү. Кырсотик дедиңиз ага, э? Мына ушундай чоң жер сатып алган белеңиз? 2 участок. 2 участокпу? 2 участок сатып алганбыз. 2 участок. Экөөнүн тең документи барбы? Бар, так, кызыл китептери бар. Кызыл китеп бар. А бул сарайдыкычы? Чоң сарайдыкы. Сарайдыкы китеп жасатып койгонбуз. Сарайга дагы мына китеп жасатып коюптур. Өтө жакшы. Документ жактан көйгөй жок экен. А бул жакты сиз летний сарай кылыпсыз, э, койлорго? Койлор камаганбыз. Койлор камаганга летний сарай экен. Көрдүңүздөрбү? Өзүм үчүн курганмын деп айтылган, 5 жыл колдонуптур туугандар. Мына стеналарды дагы бир карап коюңуздар. Өтө жакшы. Кыскасы бул стенадан ит мит андай мындай аша албайт. Ох, бул кандай сарай эми? Жана күлүк аттарды камап кое тургандай көрүнөт калыстан. Жайында саттарды камап коебуз да. Жайында саттарды. Аттарды ушул жакка камайбыз. Кеңири жүрөт экен, э? Кеңири басып. Ана баштайлы, түшүндүрүп өтөлү. Көрдүңүздөрбү, бул жак фундамент куюлган, кирпич урулган, үстүнө сесмот пайыз курулуптур. Ал эми бул жак кырышаны карасаңыздар, ар жака дагы суу агат, бер жака дагы суу агат. Демек, муногу алдыны суу баспайт. Анан алдыны чөптөр билдирбей калыптыр. Стяжка куюлган. Жакшы, бул жерде азыр 4 бокс бар экен. 4 бокс бар. Бул эми канчага канча бир боксу? 6га 5 тен. 6га 5. Размерлери 6га 5. Кыскасы бул жер көрдүңүздөрбү? Кой камасаңыздар дагы болчу да экен, э? Кой, тай, жылкы. Кой, тай, жылкы. Мал уйду дагы камаса болот экен. Мына аттар улакка чабылат да, э? Улакка чабылат. Бир көрөлүчү аттарыңызды. Мына ушулар эс алып жүрөт экен да ушул жерде. Биз азыр мына акурларды да көрсөтөлү. Келч күлүк буху бул күлүк ат турбайбы? Караңыздар жерде качкат.
Esaluda de. Esaluda var. Ha molja qastı çaşka eken ha mondai uklon eken da gördüngizlerbi? Jemdi de asırttan töksöngizler kelip tüşöt. Çöptü de asırttan salat. Öte jakşı. Koygo öle akır jasaş kerek eken ıldıy kılı. Astı çaşka bir jılda bir tazalap koyoz. Astı çaşka bir jılda bir tazalap koyoz deyt mina. Mol jaqtardı gördüngizlerbi? Attar özü kıklı olat. Attar özü mina. Kıklı olat eken. Öte jakşı. Strapelarda gördüğünüzler öte jakın jaygaşkan keltiriptir. Kirpiştin barın aylandırıp sesnopoy koyup çıkıptır da. Öte keltirip sizi. Bundaydan 4 box var. Aa, moğuz seni aldı keltirip siz. Profillerimden kurup. Buğa kança çöp batat emi? Buğa 2,5 3 binge jakın batat. 2,5 3 binge jakın çöp batat eken. Özünüz dördün tüzgeninizlerge karayt. Jakşı kılıp patılıkı çeyin jetkisinizler 3 binge jakında kolat. Öte kengir ekene. Anda biz de tigil jaktar kötölü. Vremenkanı görsötölü. Sizler jasay turgan jerdi görsötölü. Siz üçüntü şu agorottu polun üstünde kirpişmen urup çıktınız be? Aylandır kirpişmen urganız. Özünüz jaşaganga. Özünüzdür jaşap mal kılganga, biznes jürgüzgönga e? Özünüz üçün kıldık deyt. Bir çetten baştap görsötölü tandır turat tetigi burçta letni tuvalet. Öte jakşı. Эми бул жерде условияны айтсак, суу кай жактан келет? Кандай суу? Скважинабы же водопроводдон келеби дегендей? Водопроводдон келет. Газ жок бул жакта, э? Газ жок. Газ жок. Анда жакшы. Летний тапчан. Биз жана түшүндүргөн экинчи мына бул жакта жашагандар ушудан кирип чыкса болот экен, э? Мол жакта дагы бир дарбаза бар. Машина менен келсеңиздер, мол жака коюп туруп, кирип чыгып жүрө бересиздер. Өтө келтириптир. Сарайдын ылдый тарабынан дагы мына 3-чү эшик бар. Чоң калитка коюлган. Тетеги вытяжкаларды көрдүңүздөр. Анда эмесе биз көрсөттүк. Бул үйдүн артынан дагы тияка машина менен өтүп кетсеңиздер болот. Өтө кеңири жер экен. Биз эми временканы көрсөтөбүз. Мына бисмиллахиррахманиррахим. Бул коридор. Бул жакта печка жайгашкан. Печка менен эки бөлмөнүн жылдат окшойт, а? Бардык бөлмөсү бир печка. Мунагу бурчта жайгашыптыр. Оң тарапта кичинекей бөлмө бар, печка ушундагы жылдат экен. Бул бир рет капиталдык ремонттон өтүптүр, көрдүңүздөр. Аппак. Бул үй эми качан курулган дегенде? Бул үйдү бизге чейин курган экен, барбылчы. Силерге чейин. Ремонт менен биз ушуну алганбыз. Ремонт менен. Караңыздар, 1,5 кирпич урулуптур. Негизи пластик анектерин коюп, бир реттен жаңылаптыр. Келип жашасаңыздар даяр экен да кыскасы. Бул жак гостиный. Гостиный. Могул жерден бул жерди жылытат. Негизи өзү эле жылуу болсо керек. Чоң бөлмө экен. Могул жакта мебелдер жайгашыптыр. Астыбыз ламинант. Жылуу. Мол жактан телевизорду көрө бересиздер. Кыскасы келиңиздер, мына ушул жерде жашаңыздар, бизнести өрсүтүңүздөр. Анда эмесе биз сыртка чыгып туруп, баасына келебиз. Эң негизгиси сиздер азыр күтүп аткан баасы болсо керек. Варианттарын дагы кошо сурайбыз. Келиңизче ага, мына ушул жерди ушундай жакшы погодада, тетиги өйдөбүздө жакын жерде толтурат. Жайытка кеңири салкын жердеги ушул сарайды канча деп атасыз? 40 сотик жер менен. Азыр бизге 80 миңге болсо берейин деп атасыз. 80 миңге болсо берейин деп атасыз. Сүйлөшсө болобу телефон аркылуу? Сүйлөшсө болот телефон аркылуу. Мына уктуңуздар сүйлөшсө болот дейт. Анда эмесе сиздер тезирээк экран астындагы телефон номерлерге чалып, мына ушул сарайдын ээси болгонго жетишип калыңыздар. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктатабыз. Саламатта калыңыздар.